Бисмиллахи. 16-сабак. Ысымдын насп орундарын. Кийинкиси, биз буга чейин мафул маахты айттык э. Мафул мутлак. Мафул мутлак деген эмне? Мафул мутлак деген мастар. Бул эмне экен? Ысым мастар да, мастар болуп келет экен. Өзүнүн фейлинен кийин келип, то есть эмне экен? Өзүнөн алдын фейл келиш керек экен сөзсүз түрдө. Фейлдин маанисин күчөтүп, кандай мааниде келет экен? Ошол фейлдин маанисин күчөтөт экен же түрүн, кандай түрдө экендигин айтат, билдирет экен, же анын санын билдирип насп болгон ысым экен. Эмне экен мафул мутлак дегени? Бул өзүнөн алдын фейл келет экен, ошол фейлге окшош эле мастардын сүрөтүндө келет экен э. Мисалга алганда, дараба ялдарибу дорбан да, ушул жерде дараба келет же ялдарибу келет, ошондон кийин дорбан деген сөз келиш керек экен. Ортодо мейли бир канча сөз кошулса деле. Эми ушул жакта дорбан деген сөз келип, мына ялдрибу же болбосо дараба деген сөздүн күчөтүп берет экен маанисин, же болбосо ошол дарабанын түрүн айтып берет экен. Мисалы, катуу урду же акырын урду, эгер жардам берди болсо, жардам бергенде өтө сонун жардам берди же алсыз жардам берди деген сыяктуучу, же анын түрүнү билдирет экен. Түрү дегенде катуу, жумшак же болбосо жана башка дегендей э. Санын дегенде бирөө, экөө же болбосо өтө көп же өтө аз же орточо дегендей, ушундай нерселерди берет. Фейлдин маанисин күчөтүү. Ушул жерде үч маанини айтты. Биринчиси күчөтүү дедик э. Караңыздар, фейлдин маанисин күчөтүү. Мастар мутлак дегенге түшүнүкпү? Фейл келет экен, ошол фейлдин эле мастары ошол фейлден кийин келет экен, бир канча сөздөн кийин келет же дароо ошол сөздөн кийин келет, айырмасы жок э. Бирок үч маанини берет экен. Азыр үчөөнү тең карайбыз. Фейлдин маанисин күчөтүү иретинде келгени биринчиси. Мисалга алганда, насара зейдун мухаммадан. Эгер ушундай десек, анда Зейд Мухаммадка жардам берди дегенди билдирет. Түшүнүктүүбү? Жөн эле мааниси кандай болот? Насара зейдун мухаммадан. Кана, насара деген эмне? Ким эроптоп берет мага? Мен эроптоп берейин, сиздер кийинкилерин эроптоп бересиздер э. Насара деген фейл да булчу, фейл мади. Фейлдин кайсы түрүнөн? Фейл мади. Фейл мадилер дайыма мабди э, фатха. Насара деген фе'л мади мабниюн алал фатхи деп айтабыз. Зейдун деген фейлден кийин келип жатат жана руф болуп жатат. Муну эмне кылабыз? Фаил дейбиз. Ошол насара сөзүнү баягы кыймыл аракет аткарып жаткан адам ким? Зейд да. Жардам берип жаткан адам ким? Зейд э. Ошол Зейд жардам берип жаткандыктан, бул фаил болот. Ким деген суроого жооп берип жатат э. Фаил марфу болуп жататчы. Анан мунун руф болгонунун абалы эмне менен экен? Домма менен экен э. Аламат домма деп айтабыз. Мухаммадан деген ошол жардамды кабыл алып жаткан адам ким? Фаил. Баягы кыймыл аракет кимге келип тийип жатат, кимге барып түшүп жатат? Мухаммадка түшүп жатат. Ошондо бул мафул бихи болот. Ошондо мухаммадан деген исм мафул бихи мансубун ва аламат насбихи ал фатхату захири деп айтабыз э. Андан кийин эгерде насра зейд мухаммадан насран десек э, мынакей, насра деген сөз келди, ушунун эле мастары келди, насран деген. Эми ушул жерде анда эмне экен? Мындай маани чыгат: Зейд Мухаммадка чындап, көрүңүздөр, күчөтүп айтып атам, чындап жардам берди дегенди билдирет. Муну эроптогондо, баягы насра зейдун мухаммадан деген кудум эле эроптойбуз. Насрун дегенди эмне дейбиз? Эмне? Мафулун мутлак мансубун ва аламат насбихи ал фатхату деп ушинтип айтабыз. Түшүнүктүүбү? 8-ди карасаңыздар, Муса таклима. Мына каллама деген сүйлөө. Ушунун мастары эмне? Таклиман. Мастардын бир канча түрлөрү бар, ошолордун ичинен таклим деген дагы мастар бар э. Тафил бабынан, тафилан, ушул бабынан, ушундан эмне, таклиман сөзүн чыгарып, Аллах Муса менен чындап сүйлөшкөн депчи. Эми ушундай маани чыгат. Кийинкиси фейлдин экинчиси. Могул жерде экинчи мааниси эмне? Түрүн билдирген дедик. Фейлдин түрүн билдирүү. Дараба бакрун халидан дарбан шадидан э. Бакыр мынакей, ким эроптоп берет мага? Дараба деген эмне? Жаңы мен эроптогондой эле. Ким эроптоп берет? Акылай эже, айтыңызчы кана. Дараба бул фейл. Фейлдин кайсы түрү? Эме, мази, өткөн чак болуп, эме, вахид музаккер коюп. Вахид музаккер гаиб э. Макул, монтип айтсаңыз да туура. Азыр айтканымда жакшы сиздерге. Дараба деген фе'лун мадин, вахид музаккар гаиб. Анан булар мабниби же мураббу? Мабни. Мабни. Эмнеге мабни булар? Себеби эме, мазилердин баардыгы мабниге киргизгенбиз. Булар. Ошондо рафга мабнийби? Доммага мабнийби же касрага мабнийби? Рафко мабний. Раф. Жок, рафка деп айтсак болбойт бул жерде. Бул эмне, фатхага мабний деп айтабыз. Макулбу? Фатхага мабний. Аха. Кийинкиси زيدٌ деген. زيدٌ деген بكرٌ бу? بكرٌ бу? زيدٌ. بكرٌ деген могу, بكرٌ деген мен үстүн. بكرٌ ду дагы ушинтип эме кылышым керекпи? Ооба, ушинтип айтышыңыз керек. Так, باكر болгондо бул раф абалда. Биринчи адам мындай аты. Дейбиз, биринчи фейил экенин же ысым экенин айтабыз. بكر деген эмне бул? Эмне бул? Ысым. Харфпы? Ысым, ысым. Бул раф абалда, анан муфрод. Кайсы түрүнөн? Биз рафтордун ичинен алты нерсени өттүк да. Муптадабы же хабарбы же кананын ысмыбы? Муптада. Муптадабы? Жок. Муптада деген эмне деген? Муптада деген бул эме, главный эме, хабардын эмеси да. Эмеси. Муптада, хабар. Муптада деген баштоочу деген, сүйлөмдүн башында өзү келсе, ошол нерсе муптада болот. Мындан алдын ضرب деген сөз өттү. ضرب деген сөз муптада болгонун тосуп койду. Неге дегенде, сүйлөмдүн башына келип калды. Ошондуктан بكر деген сөз муптада болбойт. Бул эме, хабар болот экен. Хабар мукаддам, жок, хабар эле болот экен, жок. Биринчи хабар болсо, фаил экен, бул фаил. Фаил экен, туура. Хабар дебеңиздер, себеби ар бир сөздүн өзүнүн кумуру бар. Эгер хабар десеңиз, анда мунун эмнеси болуш керек? Муптадасы болуш керек болуп калат. Муптадасын каяктан табасыз? Таппайсыз да, бул жакта жок ал нерсечи. Эмне экен бул? Исму фаил марфу. Фаил марфу. Болгондо, раф болгондо эмне менен болуп жатат белгиси? Кантип раф экендигин билдик же кандай белги коебуз раф экендигине? بكرٌ исм болуп, анан эме болуп атат, рафка мабний болуп атат ошого. Мабний болсо, кантип? Ой. Мабний дейсиз. Муну биз азыр, караңыздар, туугандар, могу нерселер мабнийлерге келбейт, то есть мабнийлерге келет, бирок келгенде في محل деген нерсе менен келет. Аяктары, мабний деген сөздүн аягы өзгөрбөйт. بكر деген сөз дайыма بكرٌ بكرٌ болуп келеби? Жок, болбойт. Ал кээде بكرٌ болуп калат, кээде بكرٍ болуп калат. Ал эми эме деген сөз, мабний деген сөз аягы эч качан өзгөрбөгөн сөздөр. Ошондуктан мабний деп айтыш үчүн ойлонуш керек. Мабнийге мисалга Муса. Муса деген сөз сөздүн башында келсе дагы, алдына харф жар келсе дагы, башка нерсе келсе, дайыма Муса, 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 Муса деп айтылат. Иса деген дагы ушундай, ошол сыяктуу жана башка башка сөздөр. Бул жерде بكر деген сөз мабний эмес. Эмне дейбиз? Исму фаилун марфуун. Марфуун мураб дейбиз да. Исми фаилин мабниюн мураб. Жок. Мураб десек анда. Жана мен эме кылып бердим, эроптоп бердим, ошого эле окшош кыласыз да. Мафул мутлак. Машалла. Сиз муну фаил айттыңыз да, исми фаил деп айттыңыз. Эми ушунан кантип мафулу мутлак деп айтасыз бир эле учурда? Бир эле учурда бир сүйлөм эки маанини бере алабы? Бир сөз эки маанини бере алабы бир учурда? Бир мен колдонуп жаткан сөздө, мисалга, мен колдондум да, Мухаммад Асанга жардам берди деп. Эми ушул жерде Мухаммад деген сөздү эки мааниде колдонсок болобу? Жардам берди, анан жардам алды деген мааниде түшүнөбүзбү? Түшүнбөйбүз да. Неге дегенде, бул Мухаммад жардам берүүчү адам. Ким айтат? Исму фаил. Фаил. Мен айтып көрөйүнчү. بكرٌ деген фаил. Марфу, исми фаил. مرفوع الظاهر ضمة. مرفوع. مرفوع. وعلامة رفعه الضمة. علامة رفعه ضمة ضمة. Ачык билинип турат мунун ушу марфу экендиги. خالدًا деген. خالدًا деген мафул бих. مبني على. Мабни. Мансубунбу же марфуунбу? Мансубун, мансубун. Мабни алал фатха и Эмнеге мабни? Аламату насбихи деп айтабыз. Жок, насб болгондугунун белгиси насб. Арабча айта албасаңыздар, мына кыргызча айтыңыздар, кыйналыштын кереги жок. Орусча айта албайсыздар ошо. Эме деңиздер. Орусча айтыңыздар, түшүнө беребиз. Эме деген насб болгондугунун белгиси фатха менен деп айтыңыздар, э. Фатха арабча айта аласыздар. Фатха менен. Зорбан деген. Зорбан мафул мутлак. Мутлак экендигинин белгиси бул фатха мабни болуп, фатха болуп турат. Мабни эмес, жөн эле фатха болуп турат, э, анын насб экенинин белгиси. Насб экенин белгиси фатха болуп турат акыры. Сөз мафулун мутлак мансубун. Же болбосо зорбан деген сөз бул мафул мутлак. Мафул мутлактар дайыма мансуб болот. Мансубтугунун белгиси фатха менен келип жатат, э. Ушинтип айтсаңыздар кыргызчасы. Шадидан деген сөз? Шадидан деген ошол мутлакка кирет. Мутлактын ошо күчөтүлгөн түрү экен да мында. Мафул мутлак болуп дагы өтө катуу билдиргендей экен. Өтө катуу урду деген. Мафул мутлак дей беребиз а муну дагы ошентип эле. Ооба. Бунун ошол мафул мутлак экендигинин белгиси фатха менен аяктап атат акырындагы. Бул жерде сыпат деп айтсак дагы болот, э. Кийинкиси үчүнчү түрү. Фейилдин санын билдирүү. Эмне дедик? Үчүнчү маани эмне дедик? Санды да билдирет дедик, э. Сан дегенде эсеп кысап. Санын билдирген мисалга алганда дараба бакрун харидан дарбатан десек, анда Бакыр Харидти бир жолу урду дегенди билдирет. Дарбатан деген эме аз нерсеге колдонулат, э. Дарбатан бир жолу деп айтабыз. Ушул жерде кана экен? Ким айтат эми ушуну? Ким эроптоп берет? Силер эроптой үйрөнүңүздөрчү. Кана, Нургүл эже, барсызбы? Бармын. Азыр дороба фейл мади. Фатха менен. Бакрун исм фаил. Дороба деген фейл мади мабниюн, бул дайыма мабни болуп келет. Фатха деп айтабыз, э. Мабниюн фатха, э. Фейл мадилерди ушундай дороба сыйгасына, фаала сыйгасына келгендерди эмне дейбиз? Же болбосо аягына эч нерсе кошулбай келгендерди эмне дейбиз? Дайыма булар мабни деп айтабыз. Мабни, э. Фейл мадилер негизи баардыгы эле мабни, э. Ошондо фейл мади мабни фатха дейбизби, э? Мабниюн алал фатха же кыргызча эле айтыңыз. Фейл мади булар фатхага мабни болуп жатат деңиз. Фейл мади фатхага мабни болуп жатат. Анан бакрун исм фаил, исм фаил. Ким бакрун исмди билгизип атат, э? Исм фаил эме домма менен келип атат. Исм фаил марфу, марфу болуп жатат. Мунун ошол марфу экендигинин белгиси домма менен болуп жатат, э. Домма менен келип жатат. Анан холидан Халидти болгондо бул эмне болуп калат? Бул аракет барып түшүүчү нерсе эмне дейт эле бизде? Кыймыл аракетти өзүгө кабыл алган нерсе. Мафул бих, э? Мафулун бихи дейт, туура. Холидан деген мафулун бихи. Мындагы мафулун бихтер эмнеден? Мансубаттардан, э. Мафулун бихи мансуб. Насб экендигинин белгиси эмне болуп жатат? Фатха менен келип атат. Фатхатан менен келип атат. Дорбатан деген. Дорбатан деген бул болсо эме мафулун мутлактын санын билдирип аткан түрү. Мафулун мутлак. Мафулун мутлактар кайсыдан? Мансубаттанбы же марфуаттанбы? Мансубаттан го, анткени эме менен, фатха менен бүтүп аткан үчүнбү? Бул мансубаттарда мансуб экендигинин белгиси фатха менен, фатхатан менен бүтүп атат, э? Туура. Караңыздар, туугандар, силерге кайрадан түшүнүктүүрөөк болуш үчүн. Биринчи ысым экендигини же болбосо фейл экендигин айтканыбыздан кийин анан мунулордун ичинен кайсысын айтабыз? Мисалга фаил болсо эмне дейбиз? Исму фаил, анан мунусун айтабыз, э? Мунусу. Неге дегенде Бул нерсе бир гана ушул марфулардан болот. Эгерде мафул десеңиз, бир гана мансубтардан болот. Мисалга, жана айткандай, бакрун деген сөздү исму фаилун дейбиз. Фаил экендигин айттык да. Мына, марфу деп айтабыз. Мына, роф экендигинин белгиси эмне? Домма менен же болбосо башка белги менен экендигин айтып кетет. Ошол сыяктуу эле мафулун бих дегенде дагы биринчи мафулун бих деп айтабыз. Мафулун бих дегенден кийин бул мафулун бихте дайыма мансубаттардын ичинде, мансубат деген терминдин ичинде ошол насб болгондугунун белгиси же болбосо мансуб болгондугунун белгиси эмне экен? Фатха менен болуп жатат же болбосо я менен болуп жатат деп айтат экенбиз. Түшүнүктүүбү, иншалла? Ушул нерсени колдонуп коюңуздар. Ошондо мына, дарбатан деген эми бул жерде мафулун мутлак болуп жатат. Мафулун мансубун. Мафулун мутлактар дайыма мансубаттарга кирет дагы, бул жакта мансуб экендигинин белгиси фатха менен болуп жатат же болбосо мансубтугунун белгиси фатха коюлуп жатат. Эми бул мен санны билдирип, бир жолу урду деген келип жатат. Эми ушуну баягы фейлге салып, экилик санга көбөйтүп же болбосо көптүк санга көбөйтө турган болсок, мастардын түрү менен дараба бакрун халидан дарабатейни. Эмне анда десек, мунун мааниси эмне болот экен? Бакир Халидти эки жолу урду деген билдирет экен. Эмне? Бакир Халидти эки жолу урду деген билдирет. Дарабатейни канча? Эки жолу. Бул жерде ушуну алмаштырбаңыздар. Бул жерде мафул мутлактар ысым болгондуктан, ысымдын жакталышы менен жакталынат, то есть ысымдын формулаларына салынат. Бизде фейлди экилик кылып айтканда, дараба, дараба, дарабу деп айтабыз да, экилик. Анан үчтүк кылганда, женский родко дарабат, дарабата, дарабна деп айтабыз. Бул жерде ал система колдонулбайт. Бул жакта ысымдардын жекелик санда, экилик санда, көптүк санга көбөйтүүнүн формуласы колдонулат. Мындайча айтканда, жам таксирдин формуласы колдонулат. Эгерде мужской, эгерде экилик сан болсо, аягына алиф менен нунду кошобуз же болбосо я менен нунду кошобуз. Эгерде роф абалында алиф менен нунду кошобуз, ошондо эмне дейбиз? Дарабатани деп айтабыз. Эгерде женский род болсо, мансуб боло турган болсо, дарабатайни деп айтабыз. Ал эми бул жакта дарабатин деп, эмне, женский роддун мастар, аягы та марбута болуп жатпайбы, ошол нерсени жам таксирдин алиф менен таасини кошуп жатат. Кийин караңыздар, дараба бакрун халидан дарабатани дегенде ушуну азыр айттык. Анда мунун мааниси эмне болот экен? Бакр Халидти бир канча жолу урду дегенди билдирет экен. Анан могу дарбат деген сөз көптүк санда да, ошону бизде көптүк санга айлантыруунун эки жолу бар. Ысымдарга колдонулат бул нерсе, эмелерге колдонулбайт, фейлдерге колдонулбайт. Бул жекелик саны, мисалга, дараба болсо, бул эмне? Фаала вазынынан, дарабат болсо, фаалат вазынынан болот. Эми ушуну экилик санга көбөйткөндө, роф абалында, мынакей, роф абалында тасния деп жатпадык беле? Тасниялардын аягына калды, алиф менен нун кошулат. Баягы биздин шайма кайтып калды, канчанчы бет экен? Беттерин койбоппуз да. Макул, коебуз. Мынакей, караңыздар, экилик сан болгондо роф абалы, караңыздар, мына, алиф менен болуп жатпайбы роф абалы. Ошондо мынакей, роф абалы экилик санда эки жолу урду дегенди алиф коюшубуз керек нундан алдыңчы. Дор мейли, дор, дор бани болот. Алиф, анан нун коебуз. Могул нунга карабайбыз, бирок бул нун жазылыш керек, экилик сандын нуну булчу. Ал эми караңыздар, ушул эле жерде эми монобул насп болгондо я коюшубуз керек экен, түшүнүктүүбү? Ошондо дорбайни болот, могул жерге я коебуз, дорбайни болот. Ал эми бул жакта бул женский роддун баягы мастардын эмесинде колдонуп жатпайбы, сыйгасында та бар да, ошондуктан дорбатани деп айтабыз же дорбатайни деп айтабыз. Түшүнүктүүбү кантип жасоону? Ал эми көптүк саны могу коюлат, алиф менен та же болбосо я менен. Бул жакта эме, женский роддук. Азыр ошо женский роддукун эле карап туруңуздар, мужской роддукуну өткөнбүз жан таксир негизичи. Түшүнүктүү элеби кантип жасоону? Кийин караңыздар. Насра Зейд Мухаммадан насран деген сүйлөмдүн эраптолушу мындай. Дараба Бакрун Халидун деген сыяктуу эле, Фейл, фаил, мафулун бих болуп жатат. Экөө тең окшош эле, ушуга окшош болуп жатат. Эми насран дегенди болсо мафул мутлак деп айтабыз дейчи. Ушуга окшош эле. Эраптолушу дараба Бакрун Халидан дегенге эле окшош болуп эраптолунат дагы, аягында насран деген сөздү эмне? Мафул мутлак фейл деп айтабыз. Анан фейл, фаил эки мафул менен бирге, эки мафул деген эмне? Мафулун бихи, мафулун мутлак, Ошо менен бирге жумла фиалия болот. Бул сыяктуу мисалдар: жаласту жулусан дейт. Жаласту деген, жалас деген сөз, могу тилден алдым. Жалас деген сөз феил мади мабниюн ала сукуни литтисалихи таил мутакаллим деп айтабыз. Бул жакта могу та кошулган себептен мына сүкүндүү болуп калды. Болбосо жаласа болуш керек болчу. Мен отурдум дегенде эмне дейбиз? Жаласту деп айтабыз да, баягы фаалту деген сыяктуу, мен аткардым дегендичи. Эми ушул жаласту болду дагы, та кошулгандыктан син эмне болуп калды? Сүкүндүү болуп калды, Ушундай дайыма та кошулгандыктан бул мабни болуп калат эмнеге? Сүкүнгө. Мындан кийин тааны эмне дейбиз? Домирун муттасил дейбиз, баягы домир кошулган, жабышып келген домир. Бул домирлер дайыма мабни болот деп айтканбыз, Бул жерде бул мутакаллимдин домири болгондуктан вауга эмне болуп жатат? Мабни болуп жатат. Анан журусан деген сөз мафул болуп жатат. Мафулдун ичинен кайсысы? Мафул мутлак болуп жатат. Ошондо мунун мааниси эмне болот? Мен баягы отургандай отурдум же болбосо мен жакшы отурдум деген сыяктуу, Суилал салатан, ушул сыяктуу салатан деген мафул мутлак болуп жатат. Мал суралынды, суралынгандай же болбосо өтө катуу суралынды. Сирту сайра салихин, мен жүрдүм. Сайра, сайра деген бул жерде эмне? Мафул мутлак болуп жатат. Салихин деген салихиндердин жүрүүсүндөй деп жатат, Түшүнүктүү эле, иншалла. Суроолор барбы өткөн темалар боюнча? Жок болсо, көнүгүүлөрдү караңыздар. Бул көнүгүүдө мафул маах, мафул мутлактын мисалдары чогуу берилген, ошондуктан аларды ажыратып эроптогула. Бул жакта эмне экен? Мафулун маах, мафулун мутлак чогуу жазылыптыр. Ошонун ичинен ошолорду ажыратып, өз өзүнчө жазышыбыз керек экен же болбосо өз өзүнчө эроптошубуз керек экен. Лаиба Мухаммадун вал астикаа эмне дейт? Мухаммад достору менен чогуу ойноду дейт. Нама тифлу науман хафифан эмне? Тифл, жаш бала жеңил желип уктап алды же болбосо жеңил уктады дейт. Тукрамул фатиматани икраман, эки Фатима, эки Фатима бул жерде мафулун бих болуп жатат, икромдолунду, жакшынакай икромдолунду дейт, Эми ушул жерде икрама деген кайсы түрү? Язурукум вал ихвата Махмудун, Махмуд силерди жана сенин туугандарыңды эмне зыярат кылат дейт. Силер менен, силерди силердин тууганыңар менен кошо же болбосо кыскасы экөөңөрдү тең зыярат кылат деп жатат да. Ияки фаррахта Зайнабу тафрихатан, сага ияки деген кечегини фаррахат Зайнабу тафрихатан, сага эскертүү же болбосо Зайнаб сени эмне кылды? Жыргатты же болбосо ошо күлдүрдү деп которсок дагы болот, Сонун күлдүрдү же болбосо ошол тафрихатан деген бул жакта кайсы түрүнөн, ошону өзүңүздөр карайсыздар. Дахика Халидун ва Айшата, Халид күлдү Айша менен чогуу дейт. Жаа Бакрун жауа зиби, мен силерге которуп берсем, силер билип аласыздар да бул жердечи. Жаа ачка деген, Бакр деген, Бакрдын аты, жау зиб деген ач, ачка деген болсо, зиб деген карышкыр. Ушинтип которуп берейин. Бакайту, бакайту деген мен ыйладым. Садика деген, ва деген, ва билесиздер, садик деген сөз досум деген сөз, Эми кийинки көнүгүү. Бул көнүгүүдө беш түрдүү мафулдун мисалдары чогуу берилген, ошондуктан аларды ажыратып эроптогула. Мынакей, бул жакта кыргыздардын кыргызчасында жазып койду, силер өзүңүздөр ушуну таап эроптоп келесиздер. Суроолор барбы? Биз сабакты бүгүн аз өттүк, субханалла. Суроолор жок болсо, сиздердин тапшырмаңыздарды текшерели.